Эй, мамаларың көрөт, братан. Текше 5, 14, наша, паша, на пол нас, именно торчи. Эй, их трое, четверо, я один. Сокол медиа порталы акыркы учурдагы кылмыш кырсык окуяларын жана жол кыймылындагы ар кандай кырдаалдарды чагылдырабыз. Түрмөгө отуруп салгыла ана. Биздин алдыңкы мүнөттөрдө кошунасын коркутуп жүргөн жигиттин жана шаар тургундарына тынчтык бербеген жигиттин окуяларын көргөзөбүз. Алло. Каяктасың? Келбейсиңби? Мен чыктым эшикке. Сөгүнбөй келип кал, эй. Давай. Алдыгынтип сөгүнбөй келип кал. Мына ушундай сөздөрдү айтат бул вообще. Бул баланы мен неметпейм эле. Мындай эле маяктан эле, мындай эле. Үйүңө келип ызы чуу салам, кыздарыңды Бул минтип деле кетем, таанып антип көргөн. кетем депчи. Үйүңө келип алып, үйүңдү сапырам дейт. Мен вообще корктум. Майлам кеткенде сиздерге чалдым. Жок, мен келем, коркпо, коркпо. Мен таратам аяка. Напалек 200. 200. Чалсаңар, звонить болуп калат, өчүп калат. Ошончо жакын эле бул бир жерде аңдып. Сеники кайда? Мына могу жерде жүрөт. Дуп деди. Үйүнүн аркасынан чыксаң. Ким бар жаныңда? Брашка. Сен ушул жакта жашайсың? Чыккам. Эмне сөөгөт? Эч ким чыкпайт. Тааныйм, мына ушул бала. Мен адамдык укугума шек келтирип, могу жакта смстерин окусам, силер окубай эле койгула. Мен өзүм баламды машина сүзүп кетип, 26-май күнү, мына бул биякта эле билем. Мен өзүм больницада жатсам, кайра кайра чалып, жалап жалап деп, капкаякта сөздүн баарын айтып келген. Эй, чалба, Урмат, мен балам мондай тяжелый немеден, мен ушундаймын десем, сен канчыксың, сен алдап атасың. Мен үйдө кичинекей кыздарым бар болчу, мен корктум да. Үйүңдү кирип сапырам дейт. Макул деп унчуккан жокмун. Анан эми жаңыдан мага чалып алып, чык эшикке, мен айрам дейт. Ушу жакшы сөзбү? Мен мондан канча жаш улуумун, мен 84-жылкымын мен. А мен муну эне катары сыйлап, эй, кандай жакшыбы деп, мындай сыймам эле да болчумун. Эмнеге мен адамды укугума шек келтирет? Мен коркуп, мен өзүм араң жашайм. Окуяны мындан ары териштирүү үчүн жакынкы милиция бөлүмүнө өткөрүлдү. Кийинки окуя Ак Кеме эс алуу жайынан алыс эмес жерде орун алды. Бул жердегилер жигиттин тынчтык бербегендиги үчүн 102 кызматына чакыруу берген. Милициянын кайгыл кызматкерлери келгенде төмөнкүдөй көрүнүштөр орун алды. Болду анан сиздин. Жок, азыр эмне претензия болуп атат? Эч нерсе претензия болбойт. Сиз каякта жашайсыз? Кантта жашайм байке. Люкстан болом. Каяктан? Люкс. Люксембург. Тынчтык берейин мен, мындай тынч эле жүрөм, силер кете берсеңиз, анда өзүбүз эле чечишип алалы анда буючу. Если такое общение болуп атса, байке. Эй, кое турчу, ким уксаң мени. Э, силер, байке, өзүңөр не по факту сүйлөп атпайсыңар мына. Бас, чык, кеттикчи, бас. Болчу. Кет, байке. Бергилечи ошко чалганга, мен матушкага чалайын мына. Сен биз, бля. Болдучу, антип сүйлөбөчү. Бергилечи чалганга дейм, байке. А душу, братанчик, бияктын братанчиктери келсе, мен эмне, братанга чала албай каламбы? Э, брат, тартпай эле койчу мына. Ебать, спектакль устраивать. Какой спектакль? Дайте мне позвонить, мне, ебать, я один Кыйкырбай остался. сүйлөчү дейм, эй. Э, байке, Сен менен тут что чалып. приезжает, ебать, на него таранят, э. Ким менен мушташтың сен? Я ни с кем, я не дрался, надо будет. Ну, вот дайте это- мне позвонить, да, я говорю. Дебил месяц надо будет. Э, болду, байке, за что ты мою руку тянешь? За что ты мою руку тянешь? Э, за что ты мою руку тянешь, надо будет? Чё ты мою руку тянешь? Бас. Да, бля, Тийбе, камера, тийбе. Байке, кимиси болосуз? Администратор. Администратор? Приехал, вызвали меня. Это мой брат. Могу жака монтип көрдүңүзбү, поведениясын токтотпой атыптыр да биякачы. Я здесь не виноват. Ты сотрудник, да? Я Я приехал, вот, меня, байке, меня, мени жөн жерден эле. Мына бүт бар ушул жерде. Бүт бар ушул жерде. Көргөзчү, ким? Эртең ютубка чыгам, бля, элестет. Нормально болбойсуңбу мындай? Да ты вы хуй да. Если терпил болсо, жанатан бери айтмакмын мындай эле. Тартчы колду, ачпайм, тарт колумдан хуй. Сындырасың, жөнө тур. Жок, бля, тартпайм, на менен тартчы. Сөгүнбөй жөнө тур. Бля. Эй, виноват болбосоң айтпайсың гана, ким? Э, терпиламынмын нахуй, ебать. Андачы, ызылдаба, макулбу, анда ызылдаба. Анда Терпила эмне болбосоң. Терпила эмес, бля, деп саласыңар, пиздец силер. А сен бияка тынчтык бербейсиңби? Тынчтык бербейсиң, ебать. Мен тынчтык бербей атамбы, бля? Мени с***, бля, не тынчтык бербей. Элди уктатпай чечкендин кереги жок бизге. А то, что он там, бля, бурагозит, вам дела нету, да? Потаранили, да, вы пиздец, суки, на менты все. Эй, мамаларың көрөт, братан, элестет. Эй, когда, бля, мужики, не, эй, у меня губа, бля, надо будет дырявая. Аны казить этпейсиз. Байкелер, бля, кеткиле, бля. Между нами болуп кетти. Мы сами порешаем. Анан ар жакка барып алып эмне ызылдап атасың кайра, эй? Э, ГБшниктер ызылдап атса мага. Үч, үч, Сен үнүң төртөө. чыгып атпайбы, сен Эй, үнүң чыгып братан, атпайбы, эй? эй, их трое, четверо, я один. Элестет. Тиякта врачтар уктап атат деп атат. Канчанчы жылкы болосуң, байке? Канчанчы жылысың? Сен канчанчы жылкы Барбы? Болосуң, байке? Бар, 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 бар. тактайбыз. Сенин паспортуң барбы? Удостоверениең көрсөт. Текшер 15, 14, аша, паша, ана, по Любойдон өтөм, максимум бух на выезже, бля. Вот того тоже проверь, не забудь на. Уксаң ким, Рахим? Э, байке, мен силерди угуп атам. Я вас Мен не буду слушать. уккан Знаете жоксуң. почему? Я на камеру скажу, надо будет. Потому что, бля, Эй, Рахим, уксаң мына. Я не воню. Те же, я, бля, за него ничего не говорил. Я вас отправил, сказал, байке, вот здесь там посетители, Эй, то эй, семь, всё, восемь, всё, траву, всё. Анан А вы завтра, бля, в кайгул вытащите же. И сделайте то, что я, бля, не. Хотя я, сука, прав, и поэтому я тараню, еже, а вы меня не понимаете, еже. Сасын атасыңар да. А так мен сасысам, бля, и, бля, бала чыгып кетет жумуштан. Анан дальше больше понт болуп кетет да, нахуй. А я не хочу этого, да, бля, Ким менен конфликт болду, айтчы. Хорош, байке, поехали, чё, в РОВД, поехали, бля. Сен айтып Я сам отвечу, я виноват, на. Кеттик за. Карабай карап атпайсың деп атпайсыңбы? Вы чё, бля, справедливости посмотрели? Ким эки? Чё вы, бля, справедливости посмотрели? Нормально сүйлөчү. Айтпасам деле сизге өзүңөр, бля. Мен каяктан билем сен? Каяктан билем, бля. Эй, чогуу иштейбиз, досум дебедиңби сен? Анда кеттик, мен виноватмын. Сен Мен жооп берем, на. Дедиңби? Не деп? Мен жыгылып кеттим, мен жооп берем, кеттик. Я не бухой, на. Анан кайра кетип атсам эмне деп атасың? Все, поехали, я тебе говорю, байке, на. Поехали, я сам лично отвечу. На камеру надо будет скажу, я сам лично отвечу, на. Кеттик, да, түрмөгө отуруп салгыла, на. Пиздец, силер, ебать. Мен эмне, бля, азыкмын, на. Келбеди байкеси. Нет, у меня брат, дайте мне брату позвонить на ложку. Один звонок, и все, да? На этом решим. А вы же. Азыркы келген байке. Потому что чё? Дайте мне позвонить, говорю, какая разница, азыркы келген ким, на. Белгилечи, чалайын, и все. Общение болот, общение болсун, на. Эмне, мен бала көрүп атасыңар, на. Все, бля.